Бул Секелек 6 жашта. Ал Ооганстандын Иран менен чек арасына жакын жайгашкан Герат провинциясында жашайт. Өткөн айда Секелекти коңшу Гор провинциясында жашаган 50 жаштагы молдо өзүнө нике кыйып алган. Кары күйөөнү полиция камакка алды. Бул кыз мага белек катары берилген. Экөөбүз үйлөнгөнбүз. Кыздын ата энеси мага бергенден кийин «Эмне кылсаң, өзүң бил» деп айтышкан. Мен аны өзүмдүн жээниме багып тур деп берсем, ал бир жумадан кийин кайтарып берди. Үйлөнүү үлпөт тоюбуз орозо айында 30-40 кишинин катышуусунда өткөн. Бул адам Секелек менен никени анын ата энесинин макулдугу менен кыйылгандыгын айтууда. Биз кыздын ата энеси менен сүйлөштүк, алар тойго катышпаганын айтышты. Телефон аркылуу сүйлөшкөнүбүздө алардын кызы уурдалгандыгын да билдиришти. Полиция молдого.